Ооганстандагы Талибан радикалдык кыймылы чет элдик аскерлер өлкөдөн чыгып кетпесе бийлик менен кагылышууну токтотборун жарыялады. Мындай билдирүүнү аталган согушкерлер тобунун башчысы Мансур жасаган. Анда эгерде өлкө бийлиги согушту токтотуп, тынчтык орнотууну кааласа, өлкөдөн чет элдик аскерлерди чыгарып, алар менен келишимди үзүү керектиги айтылган. Мансур Талибан кыймылына 30-июль күнү башчы болуп дайындалган. Ага чейинки башкаруучу Омар эл аралык коалиция тарабынан жиберилген аба соккуларында набыт болгон эле. Түркиянын Ван провинциясында согушкерлердин кол салуусунан 13 аскер кызматкери жараат алды. Алар Башкали аймагында баратышкан. Согушчандар күч түзүмдөрүн ташуучу брондолгон унааны жардырышкан. Полициянын билдирүүсүндө аскердик базага баруучу жолго мина коюлуп, унаанын келишин күтүп турушкан. Аскерлер өтүп баратканда алыстан башкаруучу пульт менен мина жардырышкан. Кырсыктан унаа оодарылып кетип, жоокерлер жараат алган. Кол салуу Күрдүстан жумушчулар партиясы тарабынан уюштурулганы маалым болду. Эскерте кетсек, өлкөдө бир канча убакыттан бери Күрдүстан жумушчулар партиясынын согушкерлери бийлик ке каршы салгылашууларды жүргүзүп келет. Франциянын каржы министри Европа өлкөлөрүндөгү Volkswagen унааларына тез аранын ичинде текшерүү жүргүзүү керектигин жарыялады. Анын билдирүүсүндө аталган компаниянын АКШдагы унааларында зыяндуу газ бөлүнүп чыгып, аны жашыруу үчүн атайын жабдыктар орнотулганы ачыкталган. Ошондуктан Европадагы унааларда текшерүүдөн өтүш керектигин эскертти. Эскерте кетсек, АКШнын бийлиги Volkswagen компаниясын алдамчылыкта айыптап 18 миллиард доллар өлчөмүндөгү айып пул салган эле.